aldap durup men подружкам кунарымда өзү хатага барып кылдыр. Сөйгү меники, эти сеники. Эмне кылсаң ошол, ушуну үйрөттөшчү да. Бул дүйнөгө силерди ата-энелер алып келди. Ошол таанда кылган очень даже туура эмес. Бардыгы эле окуучулардан кетпейт, негизи эжелерден, агайлардан деле эгерде кетет. Ал эженин настроениясы жок болсо, келип туруп ошо окуучудан жаман көргөн окуучусунан чыгара алышы мүмкүн, андай болот. Ата-эне деген биз алардын каалаган нерсесин кылыш керек, бирок баласы барып отуруп алат го үч күрүпчү. Андай болбош керек, ата-эне жазаган айтканын жазаш керек. Карап көрөлү, мектеп окуучулары 15-16 жашта уже аборт кылышып атат. Эмне деген? Ата-эне албетте баланын көңүлү калбаш үчүн ата-эне неме айтат да, чеги менен кылыш керек да, бирок ар бир адам может каяктан билебиз биз өзүнүн проблемасы болгон үчүн ошон үчүн каза суицид коет отчет деп ойлойм. Кантип ата-эненин тиешеси жок? Сен үйүңө негр балдарды эшитип туруп атасың. Мына көчөдө кантип жүрөт негр неберелер менен?